УКМКнын 9-кызматынын Калкан Атайын багыттагы командасы Sharp Blade 2025 снайперлеринин эл аралык мелдешине ийгиликтүү катышты. 2025-жылдын 15-июлунан 18-июлуна чейин Синьцзян уйгур автономиялуу районунун Үрүмчү шаарындагы элдик куралдуу полиция күчтөрүнүн машыгуу базасында Sharp Blade 2025 эл аралык снайпердик мелдеши болуп өттү. Мелдешке 25тен ашуун өлкөдөн 55тен ашуун снайпердик команда катышты. Сынак 4 категория боюнча 12 дисциплинаны камтыды. Негизги жогорку тактыктагы снайпердик атуу, типтүү тактикалык кырдаалда ок атуу, комплекстүү күжүрмөн атуу, алыска аралыктан атуу. Татаал күрөштүн жыйынтыгында УКМКнын 9-кызматына караштуу Калкан Атайын багыттагы отряды өлкө намысын татыктуу коргоп, жалпы командалык эсепте 3-орунду, жуптук эсепте 2-орунду ээледи. Команданын катышуучуларынын биринин жеке ийгилиги өзгөчө сыймыктанууну жаратат. 9-кызматтын снайперлери Кыргыз Атайын күчтөрүнүн кесиптик даярдыгынын жогорку деңгээлин тастыктоо менен жеке биринчиликте 1-орунду ээледи. Кыргызстандын командасынын ушундай абройлуу эл аралык мелдештерде катышуусу жана жетишкендиктери Кыргыз Республикасынын эл аралык аренада аброюн чыңдоого, күжүрмөн чеберчиликти өнүктүрүүгө жана дос мамлекеттердин атайын күчтөрүнүн өз ара аракеттенүү деңгээлин жогорулатууга өбөлгө түзөт.